Тогуз-Тороо районунда жайгашкан Макмал кенинин имараты өрткө учурады. Тагыраагы бүгүн 11 апрелде GL Макмал Девелопинг компаниясынын ишмердигине каршы нааразычылык акция учурунда ишкананын бүтө элек имараты жергиликтүү тургундар тарабынан өрттөлдү. Акцияга жалпысынан 2000ге чукул адам катышкан. Ошондой эле буга чейин бир нече жолу митингдер болуп келди да. Бир нече болушунда бизге зыяндуу контенттин кереги жок, жабылсын деп канча тоосо эле баардыгын почти 90% каршы чыкты да. Ошого чейин бизге ана жабат, мына жабат деп кул сөздөр менен айтып кабайтып келишти да. Көп убакыттан бери Макмал кенинин ишмердүүлүгүнө каршылык көрсөтүп келатышкан жарандардын арызын карап чыгуу максатында атайын комиссия түзүлгөн. Алар фабриканын иши канчалык деңгээлде экологияга жана жергиликтүү тургундарга зыян келтирерин аныкташмак. Бирок комиссия өз ишин жаңыдан гана баштоо алдында турган болчу. Комиссия ишин баштай элек деле бүгүн 11 апрель күнү жергиликтүү тургундар жолу кошууга келишкен 1000ден ашык адамдар чогулушкан. Ошол аларга келгенде түшүндү иштерин жүргүзө баштаган, бирок аны аягына чейин ушпай ошол коомдук коопсуздук камсыздап турган милиция кызматкерлери ташкы талашкан. Милиция кызматкерлери ошол комиссиянын мүчөлөрүн коопсуздугун камсыздоого чара жүргүзүшүп, аларды мындай коопсуздук жайга чыгарышып. Азыркы комбинатта орун алган кырдаалдан улам өкмөт башчы Сапар Исаков, Тогуз-Тороо районунун акими Тилек Идрисов иштен алынаарын билдирди. Ал бүгүн жогорку кеңеште КСДП фракциясына өкмөттүн аткарган иштери боюнча отчет берип жатканда айтты. Аким боюнча биз териштиребиз. Бирок ушул акыбалга алып келген үчүн акимди кетириш керек да. Конечно, ал күнөөсү барбы жокпу аны териштиребиз. Бирок бүгүнкү акыбалга алып келген үчүн аким жумуштан кетиш керек. Айылдын жашоочулары алтынды бөлүп алуучу кошумча фабрика курулса, андан бөлүнгөн радиация адамдарга жана жаратылышка терс таасир тийгизет деп кооптонушат. Ушундай жүйө менен тургундар 3 жолу нааразычылык акциясын уюштуруп, жыйынтыгында Макмал кени ишмердүүлүгүн токтоткон эмес. Татына Субанова, Дастан Кадыркулов, Next TV күндүн темасы үчүн.